Туугандар, Талас шаарынан Оторбай Чапаев көчөнүн кесилишинде, жолдун боюнда там сатыкка чыкты. Мынакей, там сыртында «Там сатылат теплицасы менен» деп жазылып турат, баннер бар, ошодон ориентир алсаңыздар болот. Видеодон алыстай туруңуздар, силерге тамдын ичин, сыртын толугу менен тартып беребиз. Мынакей, түз эле киргенде, мынакей, навеси бар, жабылган, бетон куюлган. Жалпы участогу 9 сотых, там кенен, теплицасын, сарайы, баардык нерсеси бар экен. Очокканасы, мынакей, брусчатка төшөлгөн. Бул жагы очоккана экен, туугандар. Сыртынан биринчи баштайлы, анан кийин үйдүн ичин тартып беребиз. Очоккана дагы үстү толугу менен жабылган, тамак жей берсеңиздер болот. Бул жагы склад, анан баня экен. Сол жагында склад бар экен, летний кухняда кылып койсоңуздар болот. Бул жагы баня. Ошондой эле бул 100 000 дагы түшүм алат экен. Бул жагында гүлдөр менен, ээлери көп жылдан бери бул үйдө жашайт экен, аябай жакшы карашыптыр. Мынакей, тамчылатма сугармасы менен даяр келип эле помидор, бадыраң тиксеңиздер болот. Теплицасын силерге тартып берейин. Кой сарайы менен, мынакей, туугандар. Кыскасы, баардык шарттары менен там сатылып жатат. Баасы да аябай ыңгайлуу, аякчаны айтабыз, видеонун аягына чейин көрүп коюңуздар. Мынакей, ортодо бочкасы турат, бочкасы менен теплицанын ичин сугарат. Ошондой эле сыртында сугарганга өзүнчө 1 тонналык чоң бочка коюлган, туугандар. Тамдын участогу кенен, жашай да бересиздер, бизнес да кыла бересиздер. Мектепке, базарга, центрге да жакын. Үйдүн сырты дагы ремонт болгон, ичи да ремонт болуптур, азыр көрсөтөбүз. Бисмилля деп киргенде эле бул жер коридор, туугандар. Водопровод, канализация баардыгына кошулган, үйдүн ичине да суу кириптир. Бул жагы менен да кирсеңиздер болот, коноктор кирет экен бул жагы менен. Ал эми бул жагынан киргенде кухня бул жакта, туугандар. Кээ бирки мебелдер калат, кээ бирки мебелдерди алып кетебиз дейт. Бул жагы холл, бул жагында спальный бар. Өзүңүздөр көргөндөй, ремонту дагы жакшы экен. Бул жагында зал, бул жагында дагы бир спальный комната бар экен. Ал эми баасы боюнча айта кетсек, ээси 60 000 доллар сурап жатат. Номер калтырдык, ошол номерге чалып байланышсаңыздар болот. Ошондой эле там издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.